Эми мен амандашып алайын. Биринчиң, амансыңарбы, агайын? Эсендешип алайын, эсенсиңерби, агайын? Кыргыздын улуу комузун АКШда жаңыртууга, агайын, эл журт жарайын. Ал үчүн микрофонун кармап бер, кубат балекетиң алайын. Анткенин стойкасы жок экен, өзүң бир аз жандай тур, микрофонду кармай тур. А мен амандык сурайм жалпыңан, эсендик сурайм калпың калкыман. Чогулуп келген карыя кутманыңар аманбы? Жана дагы уул менен кыздарыңар аманбы? АКШда топтолгон айтылуу менин жердештерим, бүт баарыңар аманбы? Силер коңол туругуп жатасыңар, капталда тике тургандар буттарыңар аманбы? Ооба, калайык. Кээден отуруп кулак салгандар бар, аларга да кепти салалык. Силердин түшсө дагы бутуңар, бирок Манастын улуу тукуму ылайым түшпөсүн дейбиз духуңар. Бийиктей берсин деп тилейм, о жердештер, кутуңар. Ал эми мен болсо келдим мен болуп, сагынганым силердей улуу эл болуп. Ордо деген оюн себеп болуп, бирок элди көргөнүм дем болуп. Бишкектен бери карата Ордо федерацияга президент Таалай менен кошулуп, бир самолетко отуруп, анан жолубуз узак созулуп, шахмат атындай бүктөлүп, бир самолетко жүктөлүп, Кудай насип буюруп, Агаяга биз келип, силердей бир боорлорубузду биз эртеден бери издедик. Бирок бир туугандарды көргөндө толкунданып күч келип, ал эми дагы айтарым: аскасың асман тиреген, аркарың аккар жиреген, кой менен бирге кошулуп, коросуна кийик түнөгөн ала тоо ыйык жерим бар, ак калпак кыргыз элим бар. Ош, Баткен, Жалал Абадтан, Ысык Көл, Нарын тараптан, Кенен, Чүй, Бишкек, Таластан, жети облус жеринен, 7 миллион элинен, анан ак калпак кыргыз жакшы элдин ып ысык болгон саламын мен бүгүн силерге жүктөп алып келдим.